Азыр биз Анталиядабыз. Мен Сайра эжеге суроо берейин деп атам. Сайра эже, эс алууга же болбосо мындай билим алганы же ушул бизнести канча жашта башташ керек экен? Бул бизнести мындай эртерээк эле баштаса болот экен. Мен азыр ушул жашка келип баштаганыма деле өкүнбөйм, өтө сүйүнөм. Бирок эртерээк баштасам, мындан да сонун болмок да. Ошону кеч түшүнүп, ошондуктан мындай азыркы жаштарды айтам да, эртерээк үйрөнүп, ушул бизнести кереги жок дебей, эртерээк үйрөнсө, өздөрүнө эле жакшы экен. Мен азыр ушуга бир аз өкүнүп кетем, бирок өзүм азыр ушул бизнести ушул жашта баштаганыма абдан сүйүнөм. Саякатка эртерээк чыгыш керек, чарчабай? Саякатка эртерээк чыгып, эртерээк жер көрүп, эл көрүп дегендей, баардык нерсени эртеси жакшы да, эртеси. Ооба, эми 50дөн өткөндөн кийин деле чыкса болот саякатка. Просто көп жерлерди көргөндө чарчап калат, погода ысык болот, давление болот.